Анжеде болотого сусон камсы. Жир жанова, жир жанова то көрүнтөр, поверхность жанып тур. Катты жанып кетти, вспыхнуть кетти жана. Сосын сөндү кичкене көрүнбү? Ва үйлөрдүн артында кырча жана үйлөрдүн артынан баштады. Ой. Бул жерде жер үйлөрбүз. Жер жок, бул жерде болото го. Э, суу жок ар жагында. Анжиде жер үйлөр, сосын бай эчтиңе жок. Лишь бы самому не сгореть. Рядышком. Ты где-то скажешь. Ой, слава, устали.